Tokay'ın tarihi juda köp, uzak, alız. Bana bizi Kılım'dan 234 yıl murda Alexander Makedonski degen Orta Asya'ya çabuk jasap kelgende şu Toka Arslanbap balele. Toka o hasta Arslanbap beyleytele. Çoğu barak dep eteletele. Çoğu barak degeni eski tak degeni. Eski çay degeni. Alexander Makedonski Orta Asya'ya gelip uzak yürü turup bakandan keyin saldalları keserlenip hiç yerden dava tapalmay Arslanbap'ta yanağından ap geçip yegereken, düzelip geçereken. Şunun için bu yanağını keremet eken bu. Bu yakşı nerseyken de ap geçip özlerde ekip düğünöge direkt yanağı deptenistdi. Nime için özümüzün mevemizde Kırgızistan yanağı. Yağmasa Kırgızistan altını dep ekmeğimiz Arslanbap yanağı dep. Şu yerlerini ben tarihine temsil edip bilemem. Alganda muna жаңағыбыз 400-500 жылга жетти да бөжөмөл менен. Буну качан кыйганда өзү колсолор болот. Ошону менен анактап алса болот да. Бул жаңактарды ошо карыганда өздөн өзү мындай шактары, бутактары сынып, анан өзү кар көп жаккандай адарылып түшөт да. Аларды энди карылар да эми. Ич көөгө болуп калат, генелой болуп. Ошондой кылып азыр ошолорду орнуна биз токойлорду көбөйтүү максатында жаңа көчөттөрдү откозуп, токойду бурун калыбына келтирип атабыз да. Мына 500 жылдан мурункулар уже түгөндү. Азыр булар энди эң старыйлары 500 да, 500 жыл. 400-500дө ошо жаңа карып, өздөн өзү мындай карда о жарым белден үзүлүп кетет да. Кар бизде көп жагат, өтө оор. Ошол мезгилдеги Англиянын тышкы иштер министри Сталин менен Черчилль Рузвельт үчөөнүн жолугушуусунда. Иден Черчилльге господин премьер-министр насчет баягы Арстанбап жөнүндө сурабайсызбы Сталинден дегенде ошол эртең бүрсү күнү сөзсүз 3-чү фронтту, 2-чи фронтту биз ачабыз. Ошон үчүн Арстанбап токойун бир 49-50 жылга арендага бизге берсеңиз деп Черчилль Сталинге сунуш кылат. Анан эми Сталин чоң бир мамлекеттин башчысы үчүн Арстанбап жөнүндө курс идеялады эле болгон эмес, ал кайсыл жерде эмне бар, эмне өсөт экенин. Анан биздин Кыргызстандын ошол мезгилдеги жетекчиси аркылуу билип туруп, абеттен кийинки мезгилде жооп беремин деп убада берет да Черчилльге. Абеттен кийин Арстанбап жөнүндө таап Кыргызстандын ошол мезгилдеги жетекчилеринен Арстанбап кайсыл жерде? Ош областынын Базар Коргон районунда Арстанбап деген жер бар. Эмне өсөт? Основной, уникальный, өзү колго жасалган эмес, искусственный эмес. Природный өскөн жаңгак токою, алма, алча, ар кандай ушу балуу токойлор өсөт деп билдирет. Абеттен кийин Сталин дагы Черчилль менен жолугушканда багы насчет Арстанбап жөнүндө эмне дейсиз, бересизби арендага дегенде Сталин балуу жерибизди эч качан көз артпагыла таптакыр берилбейт. Эгерде 2-чи фронтту Германия үчүн ачпасаңар да, ал жөнүндө оюңарга да кирбесин, түшүңөргө да кирбесин.
berilbeyt dep bir öz söz menen жооп берип отказ кылат. Көчөт өстүрүү жагы өтө оор иш. Бул кадимкидей эле жаш баланы өстүрүп тарбиялап өстүргөндөй эле. Күздө себеби болот, жазда себеби болот, өзүнүн эрежеси менен аткарылат. Анан ошол көчөттү жылда чабып, сугарып, ушу кадимкидей жаш баладай тарбия бересиң. Бойго жеткенден кийин ошол кайсы жерде көчөтү токой аз, көчкү жүрө турган дарагы суюлган жерлерге апарып толукталып эгилип турат. Азыр бул биз турган көчөт, бул азыр күздө 4 жаш болот. Бул кийинки жылы жазда 2001-жылы ушундай талада толукталып эгилүүчү жерлерге да. Ушул бизге азыр мына жаңак өтө суук, ысыкка дагы чыдамы анча жок, суукка дагы чыдамы жок. Өтө назик. Ушундай үшүгү уруп кетиши мүмкүн. Ошол көчөт жаш маалында ушу өтө тарбия берип карап турабыз. Сууктан эми Куданын эмеси экен. Быйыл кичине суук уруп койду. Көчөттөрүбүз кыйналып калды быйыл. Бирок жакшы. Кайра калыбына келди да? Кайра калыбына келди. Кышында кантесиздер? Үстү жабылабы же кандай болот? Кышындасы бул бизде кар көп жайт. Кардын астында калып кетет. 2018-жылы проект тарабынан курулган теплица. Бул жерде азыркы күндө 450 дана жаңа көчөттү өстүрүлөт. Бул жаңа көчөттүн негизги максаты эккенибиздин негизги максаты бул жерге бизде атайын өзгөчө сапатка ээ дааны толо сырткы кабыгы жука атайын 14 дана жаңагыбыз бар. Ошол жаңактардын ургунан эккенбиз. Буну эми негизи улап туруп, улама кылып токойлорго эгүү максатыбыз.